азыркы чыга турган эжекебиз Нуриза Өмүрбаева эжебиз. Арбаңыздар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Ардактуу Жылдыздуу Жээк поэзия фестивалынын катышуучулары. Курбума айтып бергим келди сага жан сырым. Айыктырар жаратымды барбырың. Мен толкунун ысык көлдүн сагындым. Сен калаанын сагынгандай жамгырын. Калаада не? Бар өзүң билгендей. Кадыр билбес жандар кетти бир келбей. Күлбөй калдым, күңүрт болду күндөрүм. Сүйбөй калдым, ошол кезде сүйгөндөй. Өткөн өттү, өчтү жалынандагы. Оормага жалгыздыктын салмагы. Ортобузда айтылбаган суроо жооп. Оорсага турмушуңдун салганы. Кездерде ошол жүрөк тунук, күн тунук. Кол жетпеген көп нерсеге умтулдук. Биз дүйнөнү багынтабыз дечү элек. Көр түйшүккө багындыкта умтулдук. Биз дүйнөнү багынтабыз деп жүрүп, көр түйшүккө багындыкта умтулдук. Сүйүнбай Эралиев 100 жылдар мындан кийинда. 100 жылдар мындан кийинда бул тоолор минтип турушат. Анда да бизче адамдар карыбас үчүн тырышат. 100 жылдар мындан кийинда сүйүүлөр болот ушундай. Ушинтип жерге жаз келип, ушинтип чыгат ушулай. 100 жылдар мындан кийинда дарактар желге ыргала. Шуудурап турат ушинтип. Биз жокпуз анда бир гана 100 жылдар мындан кийинда. Курбу болдук, бирге ыйлап, бир күлгөн. Кубат алган жакшы күндөн, жакшырдан. Караанымды узатууга ойлуу жай. Сен балконго чыккандырсың артымдан. Мен баратам муз үстүндө аярлап. Жыгылуудан, жаңылуудан жалкыгам. Кандай ойлор кучагына алды экен. Караанымды карап турсаң артымдан. Балким менин турмушумду ойлодуң. Кыштай ушул көңүлүңдү жылытпас. Кирдебесин көөнүң жаман ойлордон. Киргин курбум, кириңди жуу, ырыңды жаз. Кирдебесин көөнүң жаман ойлордон. Киргин курбум, кириңди жуу, ырыңды жаз. Бир ырдын уландысы. Турмушуңдан өзүң алган жазаң бул. Туура чыкпайт кадамыңдын бардыгы. Азыр мени көп ойлонтот качандыр. Мен жаңылткан адамдардын тагдыры. Өткөнүмдөн өчпөй турган сөз калды. Өрткө айлантты түшүнбөстөр ойнумду. Аял болуп бул дүйнөгө көз ачып. Аялдарга азап берип койдумбу? Өлчөп көрүп таразамда өзүмдү. Өзүм неге актап кетер сөз таппайм. Бирде күлүп, бирде жаштап көзүмдү. Бир билгеним ушул жолдон көп каттайм. Азгырыгы, түйшүгү көп бул жолдун. Аягына кандай күндү жазды экен. Мээримсиздик көп ыйлатты соорондум. Мен кылчайбай койгон жандар кантекен. Мекенсиз куштар. Жай узады. Шамал уруп, жаан тийип. Жалбырагын төгүп бүттү дарактар. Чоочунмага өз өмүрүм башийип. Чоочун жолдун жетегинде бараткан. Күз да келди, күүгүм термеп жашайды. Да бир жылдын учун кармап турамын. Учпай калган жүрөк узак жашайбы? Кайкып учкан канаттуудан сурадым. Куштар мага жооп узатып ыраактан. Өз тилинде үн салгандай болушту. Куштун тилин, куштун жолун бир окта. Жылдар мага унуткарып коюшту. Кээде гана буюк турат бир сана. Ушул аалам жаралгандай кусадан. Канаттуулар жер которуп учсаңар. Коштоп учпай улутунуп узатам. Күндү беттеп, күздү таштап барарың. Жашыл жаздыр, жака бели кештелүү. Мекен кылган
bir сүйүүнүн караанын менин эрким мейкиндигим чектелүү. Жетер жерге жетибесен күн кармап, кайтсаң экен адаштырбай айжылды. Мен далысты көксөп учуп узгарда, узак жолдо канаттарым кайрылды. Узадыңар көккө сиңип күүгүмдөп, бир күүгүмдө мен далыска кеттелем. Кайра кайтып келээриңди ким билет, канаттуунун мекени жок дешчү эле. Кайра кайтып келээриңди ким билет, канаттуунун мекени жок дешчү эле. Бир ырда айтылбаган атың калып, биз кандай жакын элек алыстадык. Бир сезим табыштырып экөөбүздү, бир өмүр койду ментип ажыратып. Жаныңа барганымда сурап бактым, жарсымал жамгыр жааса урап калдың. Жолубуз бир болбосун айтып анан, жолума бакыт каалап узаткансың. Жашагың келди сенин кайгы көрбөй, жашайм мен жаштыгымды кайры дебей. Сен азыр салам жолдоп жолоочудан, мен ага али калам кайдыгердей. Ичимде билсең бирок күйгөн отмун, ишенич талкаланган күндөн корктум. Өзгөлөр мени сендей сүйдү бирок, өзгөнү мен өзүңдөй сүйгөн жокмун. Өзгөлөр мени сендей сүйдү бирок, өзгөнү мен өзүңдөй сүйбөй койдум. Чарчатат ушул турмуш башаламан. Жашаймын күндүз атып таңды тосуп, арманым арызымдан тажабаган, адеңиз жанымдагы жалган досум. Жашоонун жасалмалуу шаңы менен көнөргөн көңүлүмдү алдап келдим. Жандарды жүрөгүмдү тааны элек, жарыгым тийбеймен да жандап көрдүм. Боштукка боюн таштап жылдар өлөт, үлбүрөп чырак өчөт түнөгүмдө. Күнүмдүк жанган отко жылынам деп, от жакпай койгон экем жүрөгүмө. Жарыкка батпаган жан кайда батат, жалган деп жашаганым чыным экен. Сурабайм бакыт бактым, алда качан Кудайдын колдорунан чыгып кеткен. Ыйласам болмок бүгүн себебим көп, баягы оттуу нур жок карегимде. Жашоонун өзүм ага кереги жок, бакыттын эми мага керегине. Кезинде жаным менен жуурулгансып, кусалык жашачу эле жүрөк тезген. Кезинде бир сүйүүгө сыртым салып, сүйүктүү болгум келген күндөр дестейм. Мен анда билбептирмин сүйүүдөн жүрөк бир күн баш тартаарын. Кечир деп катты баштап, катты аяктап, кете алсам кетет элем таштап баарын. Кете албайм, өз колумдан шөкөттөлгөн, бул жашоо капас мага каалгасы жок. Өтпөстүр эми сүйүү көчөм менен, кол булгап очогумда жанбайт бир от. Журт кыйырын коргой албас коркоктор. Калкына хан элге эге болушту. Апа аскан казан кулап очоктон, ата журтум асманыңда огучту. Сени тынбай мээнет чалып, ой чалып, койнуң кооптуу өңүң жүдө комсоорок. Жылда жылаан жылып келип кол салып, кушсуз кутсуз уяларың томсорот. Бейпилдигиң бейпил күнүң бүлүнүп, өрүк зарым өрткө гүлгө айландың. Өмүр чиркин гүл күнүндө күбүлүп, ок мээленген бута болду кайран күн. Эр жигиттер өлүм сүрүн билбеген, коргоп турду наристенин куурчагын. Сөзү бөлөк, иши бөлөк бийбектер, сөздө гана эр манастын урпагы. Өздөн чыккан душман болду хандарың, өрт ичинен нан издеткен калкына. Адам өңүн тааны, өмүр өңүн тааны элек балдардын, көзүн көрөм мекенинен жалкыган. Бир бириксең миң чачылган жолдосуң, кайран элим канат калкан күтелек. Жарып өткөн жүрөгүңдүн толтосун, жаратын көп, кайсыл бири бүтөлөт. Мекен ые аяаламда үңүлдөп, кулагына жетпей койду теңирдин. Адам уулу мекенинин кулу дейт, а биз сени кулга айланттык кечирген.
Ай көрүнбөй асманыңда ый түнөп, арманырын ырдап турдук эчен күн. Арсыз, арзан, жарыктары үлбүрөйт, жылдыздары кайда кетти мекендин. Ата журтум, өмүрүмдүн соңунда сага барып бүтөт бардык жолдорум. Кечир мени, багыты жок жолуңда, жарыктагы, жылдыздагы болбодум. Деңизге капкалуу шаар, кайрымы жок күндөрдөн качып келип деңиз болду сыйганым. Шамал чачып сапырылган дүйнөмдү, жылдар өттү, эми араң жыйнадым. Толкундарың тобу менен жарышкан, кайрагындай мокоп турган эркимин, көз жаш болуп көбү мени жаңылткан. Эстегим жок сүйүүлөрдүн эч бирин, эстегим жок эс жүрөгүм жаңылып, кызыл тазыл кыялдарды өрттөдү. Жалданып жамгыр уруп кар уруп, жүрөгүмдөн канча толкун өтпөдү. Төгүлгөндө тамчым калбай төгүлдүм, койдум беле ак караны ылгабай. Жолда дашып жоготкондор өз ырын, барып калат экен ырдабай. Кездер болду дүйнөм жолго чачылып, кездер болду күндө туулуп күндө өлдүм. Мен өзүңдөй толкуп ташып басылып, мен өзүңдөй мелтиреген күндөмүн. Мен деңиздей толкуп ташып басылып, мен деңиздей мелтиреген күндөмүн. Түнкү жаз. Жаратчудай бир шедевр бул түндө. Жалгыз адам мен бул үйдө жат элек. Сирен ачкан терезенин түбүндө, сиңдим уктайт сүйүү даамын тат элек. Кечегиден неге бүгүн күлкүм аз, керек беле ыйлап сыздап айтышым. Сирен сиңдим мемиреген түнкү жаз, силер туйбас жүрөгүмдүн кайгысын. Бул ырыма уккулуктуу сөз таппай, бузган сыймын түнкү жаздын уйкусун. Ыр жазылбай калган актай баракка, тартып койдум бир жигиттин тулкусун. Сирен ачкан терезенин түбүндө, сиңдим уктайт сүйүү даамын тат элек. Чоң рахмат. Негиз эле аял акындарынын түйшүгү бир аз оор болот. Кээде ырлары ушинтип кирге аралашып кетет, көртүргүлүккө аралашып кетет. Жогоруда махабаттагы өзүнүн ырларында айтып өттү. Анан ушундай түйшүктөрдүн арасынан чыккан ырларды мен азыр Жумайдын агайдын колуна тапшыргым келип турат. Агай мага китеп кылып чыгарып берсе. Азаматсыз, буйрса китебиңиздин бет ачарын өткөрөлү. Жакын арада китеп кылып чыгарабыз. Бир нече мүнөттүн ичинде. Бир нече мүнөттүн ичинде эле чыгарасыз агай. Күтөбүз анда агай. Буйрса бүгүн кечинде эле өткөрүп калат окшойбуз. Анда эмесе кийинки поэзия сынагыбызды агай чыгара койдуңузбу? Агайдын типографиясы экстренно иштейт Мен турбайбы? деле ырларым ала келбей. 2 мүнөттө чыгарарыңызды билгенде алып келмей экенмин. Рахмат агай, бар болуңуз. Ушундай поэзияга, ушундай адабиятка сүңгүп кирүүбүзгө түрткү болгон биздин Нуриза Өмүрбаева эжекебиз бар болсун. Рахмат. Нуриза эженин чыгармачылыгына азын оолак баасын берсин. Урматтуу биздин төрагабызга сөз беребиз. Акбар агай, оюңузду айтып берсеңиз. Микрофон барбы? Азыр Нургыз Ырышкы боздору. Мен Нургизанын китеби чыкканын укканмын, окуй эле келем. Бирок аты жаккан, аты кулагымда калыптыр, Бейтаныш бекет дейт. Э? Туурабы? Бейтаныш бекет экен. Эми мага жакты. Биринчиден гармониясы ырдын китептин аталышында. Экисинин артында табышмак бар экени. Поэзия ушундай да табышмак дүйнөдө. Эми буга дагы барсыңбы Нургиза? Сага дагы 4 чап уйкаш келе калды.
Ağlamğa tekşi jetetün akın kız Nurgez Seketim belgisiz kalbay eline belgili olsun beketin. Çoğun rahmat ağay. Çoğun рахмат. Агай. Нурез эженин программасы бүтө эле экен да, ортосунда Жумадин агай чыкмак экен, бизге эскертпей коюп жарайт. Кечирим сурайм баарыңыздан, программа бүтө эле келе. Мынакей колуңуздардагы бейтааныш бекетти мен Жумадин агайдын басмаканасындагы рекламалай кетейинчи, ушинтип алып барсаңыздар 3 мүнөттө чыгарып берип коет китепти. Жакшы басмакана. Жалпыңыздарга чоң рахмат. Менин ушул бейтааныш бекет аттуу китебим быйыл жарыкка чыкты. Анан Бишкекте кечеси болду. Бирок ушул Ысык көлдүн жээгине келип дагы ушинтип көрүүчүлөргө ыр окуп бейтааныш бекетти тааныштырам деген ой үчүктасам түшүмө кирмек эмес. 10 жылдан бери Ысык көлгө келе элек болчумун. Ошон үчүн мага ушундай сапарды тартуулап аткан ушундай чоң мүмкүнчүлүк түзүп берип аткан биринчиден Нуржан эжекебиз сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Чыныбай агабыздын арбагы ыраазы болсун. Ал кишинин ырлары кылымдарга жаңыры берсин. Бардыгыңыздарга чоң рахмат. Азыр ошол кечеден бери улук айтып атат да, бир адамдын жарыгы ушинтип каза болгондон кийин деле 1000 адамдарга тие берет экен. Мен ушул Чыныбай аганын бир ырын окуп берейин. Менин жазган ырларым. Менин жазган ырларым. Жаңы чыгып келе жаткан кылыгы, бала болсо ошол жазган ырымы, баштан сылап тосуп алса энелер, баш баккандай үйүнөбүз кулуну. Менин жазган ырларым, чымчыктары алыс кетип сагынган, чынар болсо бутагы кең жайылган, жегат болсо шаардыкка атене акыбалын айтып келген айылдан. Менин жазган ырларым, үмүт болсо жыпар жыттуу, гүл болсо үстүмөндөн түшүп окуур, ким болсо эң башкысы элдик болсо, менин жазган ырларым эл тилеги менен дайым бир болсо. Чыныбай Турсунбеков. Жумадин агай суроо берип атат да, бир ырын калып калбадыбы депчи. Мен ал ырды атайын окуган жокмун. Анткени ушул колуңуздарда турган бейтааныш бекетке ырларымды топтоп баштаганда, менин өзүм көңүлүмө туура келбеген, жакпаган ырларды киргизген жокмун. Бул ырлар ошондой ырлардын бири агай. Ошон үчүн окуган жокмун. Окуйлучу ошону. Эмне деген ыр экен? Бериңизчи окуйм. Сиз окугуңуз келбеген ырды мен сүйүнүп окуйм да. Кечтер өттү, калдым эстелбей. Унутулат баары недейин, бир сүйүүдөн качып келгендей, бир сүйүүдөн качып кетермин. Келди беле тынчып жашагың, кечирип кой мени жүрөгүм, тарта берип сүйүү азабын өзүм дагы абдан жүдөдүм. Өзгөлөрдөй болбой калдык да, өмүр бүгүн боштой сезилди, терезени тиктейм асыртта, жыл аягы жаштык кетилди. Жыл аягы сүйүү түгөндү, кечтер өттү, өттүм кечтердей, жүрөк сенде бүгүн бир өлдү, жашайт эми, жашайт эстелбей. Кол чабуулар болсун, эжем. Нургыз мени кууганга аракет кылып атат. Маша албетте. Жогоруда Чыныбай агай жөнүндө сөз болуп калды, анан ушу биздин көзү өтүп кеткен акын эжелерибиздин элесине койгон гүл чамбар катары мен Акбугу деген ырымды окуп берейин дагы, кеченди жыйынтыктайын. Акбугу өлдү дешти, ажалга ким көнбөгөн. Ичтен сыздым, карекке жаш толбоду. Мерес болуп калган сыяк өңдөнөм, мени баштап алып жүргөн жолдобу. Өлдү дешти, ичер суусу түгөнүп. Өлүм сага ким каршылык кыла алсын? Акыретке узатканы баратып, Акбугуну угалы деп сурандым. Көргөн күнү көп гүлдөрдү ыйлатты. Бола алдыбы бул өмүрдө бактылуу? Жолда барам, жүрөгүмдү сыздатты, жоготуунун арман күйсү Акбугу. Сабыр тилеп, сапарлаштар жубатты, ыйман ысык, пейли таза жан эле, бардык доорду жашап өткөн сыяктуу, байыркымдай, тарыхымдай бар эле. Айтпай кетти, ак карасын дүйнөнүн, неге күлдү, неге көпкө жашыды, бири эстеп, мактап анан бирөөсү
өлгөнүндө өсө түштү кадыры. Өлдү дешти, ичер суусу түгөнүп, өлүм чындык ким каршылык кыла алсын, акыретке узатканы баратып, ак бугуну угалы деп сурандым. Дагы бир урок берсин, мени кубалап атат деп жаман көрүп атпайбы эже? Дагы урокуңуз деп сураналы, жашыл көйнөгүңүздү окуп бербейсизби эже? Жашыл көйнөк мындан 10 жыл, 15 жыл мурда жазылгандыр, мен чын эле эстей албайм аны. Бирок башка бир окуп бере алам. Башка урок бериңиз анда. Сен уктагын, эске салдың көптөрдү. Мен кайрылгым келип турат өткөнгө, билсең мени дүйнө бүгүн өзгөрттү. Бир күн жетет күйгөнгө да өчкөнгө. Сен уктагын, мен эсимди аңтарып, эски сүйүү, эски күнгө кездешем. Ал күндөрдө ара жолго ташталып, арзуу калды, максат калды жетпеген. Сен уктагын, сурап эмне жол үчүн, кайсыл жерден башталганы эсте жок. Эми эстеп, эми өкүнүп, эми ыйласам кеч болот. Сен уктагын, күндөр менен жалгыз кой, күлкүсү да, күйүтү да ырларда, карап өтөр сени дагы жалгыз бой, кайтып келип качанкы бир жылдарга. Карап өтөр сени дагы жалгыз бой, кайтып келип качанкы бир жылдарга. Рахмат. Эми калыстар тобуна сөз берели. Нуриза эже кетпей туруңуз. Бааңыздар берсеңиздер. Эми мен айттым, Нургизе. Ошол мына аялуу жакшы дүйнөң бар экен. Мен даже ойлоп аттым, кыргызчтарың ырларыңды кысып койбойбу, катып ортуп койбойбу депчи. Ошондо ойлоп аттым. Анткени эсиме түшүп атат, мен элге карап айтайынчы. Мен дагы аялыма жазган бир ырым бар. Балким араңарда отурат го дейм, шер жүрөт. 50 жылы өзүң менен биргемин деп келет. 50 жылы өзүң менен биргемин, анан кемебиздин желегиндей желбирейт, кермедеги сенин жайган кирлериң. Кол чабуулар. Бурул эже. Нуриза, мен бир сырды ачып коеюнчу жерден. Бизге уюштуруу комитети бир улам 50-дөн берет, улам берет, бүт тоодос эле кайра-кайра келип ататырлар, толтурат, 100дөн ашып кетти. Анан билбейбиз, номер менен келип атат. Ошолордун ичинде бекенсиз куштар деген ыр жүрүптүр. Анан эч кимсин тааныган жок, ошо жүздөгөн ырлардын ичинен Нуризаны таанып калдым да. Бул Нуриза берген турбайбы деп анан жогорку баал койдум. Азыр дагы бир жолу себеби бекенсиз куштар дегенди Нуриза ага чейин агай урушуп атат, секретти айтпа деп. Бирок мен кубанып атам, ушул 5-өөнүн тең, анын ичинде Нуризанын дагы акындыкка жол баштаган ыр жазгандардын бири экен деп туура эле баалап турмун деп ойлоп атам. Анан Нуризанын бир артыкчылыгы ушул 90-жылдардан кийин миграция деген кыргыздын бир чоң тагдыры болуп калбадыбы? Ошол капшапка, ошол толкунга кирген кыздардын бири, кыз жигиттердин ичинен Нуриза да ошонун ичинде. Ошол жалаң миграция темасын, кыргыздардын тагдырын жазып атат. Абдан жакшы, бул албетте мигранттардын тагдыры оңой тагдыр эмес. Анан баягы багыты жок деп атат. Нуриза, сен багытсыз эмес экенсиң, сенин багытың поэзия. Экинчиси, сен мен укканыма караганда сен кайра кетесиң Кыргызстандан. Жүрөгүң бияктан. Анан кайра кайтып келчү, келер бекен мекенсиз куштап атасың. Сен өзүң келесиңби Кыргызстанга? Качан келесиң? Рахмат эже. Биз негизи кыргыздар дейинчи, чет жерге чыгарда минтип кетебиз да. Кредит бүткөнчө барып иштеп келе калайын. Бутуман туруп алганча барып иштеп келе калайын, үй жай күтүп алганча иштеп келе калайын деп ойлоп чыгабыз. Бирок 1 жыл иштеп, 2 жыл иштеп жашоону түптөп кете албайсың. Жашоо оңой олтоң түптөлбөйт. Ошон үчүн көп жаштардын өмүрүн миграция алып атат. Мына эртең кайтам, кредит бүттү, эми үй алып анан кайтам. Үй алдым, эми машина алып анан кайтам деп эле жүргөн кыргыздар көп да. Мен ошолордун биримин. Өзүмдүн ошо максаттарымды аткаргандайым, буюрса мен да сөзсүз түрдө кайтып келем эже.
кетиргибиз келбей атат Нуризежене. Нуризежен көйгөйүн ушул эле мекенинен эле чечип берип койгон эр азаматтар болсо абдан сонун болмок э. Конвертин көтөрө чыга калышса абдан жакшы болмок. Эми чындыгында эле баягы азыркы заман ошондой болуп атат. Акыркы 30 жылдагы Кыргызстандагы турмуш 1,5 миллион мигрант дегенде ошол. Эми Нуризанын ырларына келе турган болсок, чындыгында эле мындай өтө изденген, жетилген ырлар экен. Поэзияда ошол эң биринчи ошо акындын өзүнүн тагдыры, турмушу, анан кийин көз карашы, анан албетте мезгил. Ал жалгыз ошо өзү жашап жаткан мезгил, анан албетте ошол биздин замандын түйшүгүн тартып аткан замандаштарыбыздын тагдыры бардыгы ушул ырларында чагылдырып атат. Бул бир жагынан, экинчи жагынан изденген акын кызыбыз экен. Себеби дегенде мына Сагын Акматбекованын, Роза Карагулова, Шербет Келдибекова, Айгул Узакова сыяктуу биздин акын кыздарыбыздын салтын уланткан, ошолордун дагы тереңдетип, өз алдынча өзүнүн үнүн, өзүнүн мындай индивидуалдуу стилин тапкан деп койсок да болот. Ушунчалык тереңизденип, өзүндө ушунчалык жоопкерчиликтүү карап, өзүнө катуу талап койгон акын кыздарыбыздын бири экен. Сен чыгармачылыгыңа ийгилик. Чоң рахмат. Ушундай. Чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге. Нургыз, ма уруксат берсең, Акбарагай айтпадыбы, ырларың киргип чыкты, кыпчылып калбайбы депчи, мен ошол суроого жооп бергим келип атат. Ырларды аябап атпайбы агай? Агай ырларды аябап атат. Мен бул жерде агай бул абалды менимче Бурулкан эже жакшы түшүнөт, Махабат жакшы түшүнөт, Гүзат эже отурат, Гүзат эже жакшы түшүнөт. Ошо аял акындары көбүнчө түйшүк тартып жүрүп эле ыр жазат да. Кир жууп жүрүп ой келет. Анан ошол кир болуп жайылып кеткен ырлар болот кээде, көр түйшүккө аралашып кеткен ырлар болот. Анан ошол нерсени ачып бергим келген агай. Дагы бир жолу саламатсыздарбы? Мо Жылдыздуу Жээк фестивали улам финалдык бөлүгүнө жакындаган сайын жүрөгүбүз уйгу туйгу болуп, Кудайдан тилеп ушу акындарга калыстык кылып аткан биздин аксакалдар эжекелер кантип атты экен деп боорум ооруп атат да. Бул бир жагы. Экинчи жагы, мен кечээ айттым го, мен жаш акынмын дедим да. Анан ушу жаш акындардын мындай Нуризадай такшалып калган, калеми курчуп калган акындарга пикир айтканы азыркы биздин замандын баягы омал төкмөл кээ бир жактарын түшүндүрүп турат. Эми өзүң жаза албай атып бирөөгө пикир айтып эмне кыласың дегендей да. Анан Нуризанын ырларын окуп, угуп отуруп, бир нерсени түшүндүм. Неге эле акындар ошо өзүнүн башынан өткөргөн нерселер менен ыр жазат. Анан Нуриза сүйүүгө нааразы экен да. Сүйүүгө нааразы болуп эмне кыласың? Ошондой сүйүүлөр жолугуп калды окшойт агай. Анан эми сенин жаш курагыңда сен бизге биздин кызыбыздай эле кичинекей кыз көрүнүп атасың да. Ал эми кээ бирөөнө эжеке көрүнүп аткан чыгарсың, бирок эми сүйүүдөн көңүлүң калбасын. Анан жана турмуштук ырларыңды угуп дагы бир аз толкунданып калдык. Белгилүү акын Шайлообек Дүйшөев бир жолу айтты. Мен деле эл катары ыр жазып жүргөм дейт. Эч ким деле менин атымды көп биле берчү эмес дейт. Анан бир күнү бир акылдуу байке айтты дейт. Ай Шайлообек, сен тамтаңдап эле кайсы жак жаза бересиңби? Сен көргөнүңдү жазбайсыңбы? Укканыңды жазбайсыңбы? Турмушта жүргөн, аралашып жүргөн нерсени жазсаң, эл сени кабыл алат деп. Анан сен жанагы мигранттар жөнүндөгү ушул сыяктуу ырларыңды угуп отуруп түшүндүм. Сен эми бир тепкич өйдө көтөрүлүп, экинчи тепкичке ул жака адам таштап жогору жакка кетип баратпысың. Жолуң шыдыр болсун, ишиң оң болсун. Чоң рахмат агай, айтканыңыз келсин. Чоң рахмат. Ушу менен суроолорду жыйынтыктайлы. Кечирип койгула. Мен конок элем, конок койдон жоош болуш керек эле, бирок
мен mo чоң кыз жөнүндө айтып коеюн деп атам. Мен сурадым эле жанында отурган мына жазуучулар союзунун чоңдорунан. Жазуучулар союзуна мүчө эмеспи окуусунан десем жок дейт. Анан Москвада адаби курстарда окуган эмеспи десем билбейт. Окуган эмессиңби? Мына ошол дароо көрүнүп турат. Мен ошону айттым. Сени чоң кыз баягы Сагын Акматбековалар, Жолон Мамутовдор кантип кыргыз поэзиясына кирсе, ошондой эле бир ачылыш катары кабыл алдым. Чоң рахмат. Ошол Рахмат агай. Ошол сени мен бир-эки ырыңды мына Олжобайдын сайтынан окуп калдым эле. Ким болду экен деп койдум эле. Эми мына мага сени мына ушул фонд ачып берди. Жолуң шыдыр болсун, өмүрлүү бол. Жумадин агайда каалоо тилек суроолор бар. Нуриза, мен сенин ырларыңды окуганда эмнегедир ыйлагым келе берет да. Анан бирок сабырдуу атам катары сыр бербей жүрө берем. Сен кайсы ырларыңы же балким баардык ырларыңы эшикти бекитип алып анан жүрөгүңдөн ыйлап жатат окшойсуң. Ооба, башкасын айтпаганда дагы агай, биз ушул алыста жүргөндөргө Кыргызстанга бир кооптуу учур болгондо биз аябай катуу кабыл алабыз да. Анткени сурап, чуркап келе коюп абалын сурай коеюн десең жол алыс. Анан көбүнчө ушул Баткен окуясында аябай жаман болдук. Мен ошол Мекенге деген ырымды сиз айткандай чындап ыйлап жазганмын. Ошол Баткен окуясында ошо 3 күн бою биз ошо эл менен ошол нерсени жашап аттык да. Баягы мен Баткендик эмесмин дегендей кээ бир адамдарда ошондой пикир болот, бирок ошол нерсе мени аябай жүрөгүмдү өйтөт. Ошол Мекенге деген ырымды айтсам болот агай. Каалоо тилек суроолор болсо берип алыңыздар. Болдубу? Бааларын берип бүтүптүр, конвертке салыныптыр, ооба, расмий түрдө алып коюңуз. Чоң рахмат, көңүл бөлгөнүңүздөргө чоң рахмат. Чоң рахмат Нуризеже, ийгилик каалайбыз. Ак жолуңуз ачык болсун ар дайым эже.